Саламатсыңбы сүйүктүү окуучум. Силер менен бүгүнкү сабакта жолугушканыма аябай кубанычтамын. Жетиген мектеп лицейинин башталгыч классынын мугалими мен Мадымарова Ширин Мамановна. Балдар, силерге Бектуралы Исамизин уулуна таандык бир ырды окуп берейин. Силер аябай кылдаттык менен тыңшагыла. Эмне жөнүндө маектешерибизди табасыңар. Атам менен чогуу жетип жеңишке, апам болсо күймөлөнүп эшикте, агам, эжем буларым мага кадырлуу, иним болсо ойноп жатат бешикте. Ынтымактуу учурларга күн күбү, ыйык жандар ата-энени сүйгүлө, эркелетип кичүүлөрүн улуусун, эң башкача биздин ушул үй бүлө. Эмесе балдар, жогорудагы ыр силерге жактыбы? Бул ыр кимдер жөнүндө айтылып жатат? Ооба балдар, үй бүлө жөнүндө ыр экен. Ал эми үй бүлө деген эмне? Үй бүлө деген бул атабыз, апабыз, ага энилерибиз, эже сиңдилерибиз. Кана балдар, үй бүлө мүчөлөрүнөн дагы кимдерди айтпай калдык? Туура айтасыңар, чоң ата, чоң энелерибизди айтпай калдык. Анда балдар, табышмакка көңүл буруп, жандырмагын тапкыла. Эриккенден кылган эмес эмгекти, зор минеттен жар болгон алакан, карлыктан таптык бүгүн эрмекти, менин сүйкүм акылга бай ал ким? Ал чоң атам. Ал барында үйдө шаттык биримдик, карыса да кабак кашым дебеген, сандыгынан берген таттуу шириндик, менин сүйкүм мээримге бай бул ким? Бул чоң энем. Азаматтарым, силер табышмактын жандырмагын таап алдыңар. Анда сүйүктүү окуучум, бүгүн силер менен үй бүлө куту болгон карылар жөнүндө кеп кылабыз. Демек, биздин бүгүнкү тема карылар үйдүн куту. Бүгүн сабакта силер балдар, карылык жана боорукерлик жөнүндө маалымат аласыңар. Чоңдордун ишин баалап, кары адамдарга кандай мамиле жасоо керек экендигине эреже түзө аласыңар. Кары адамдарга карата жакшы мамиле кылганды үйрөнөсүңөр. Анда менин кичинекей досторум, боорукердик, кайрымдуу болуу, карылык деген эмне? Боорукердик бул сыйлык жөнүндө ойлонбостон адам затына пайда алып келүү. Кайрымдуу болуу дегенибиз кечире билүү, таарынычтарды унутуу, жылуу сөздөрдү айтуу. Алсыздарга, оорулуларга жана кара адамдарга жардам берүү. Ал эми карылык бул организмдин иш аракетинин акырындык менен солгундашы. Белгилүү бир педагог карылар үчүн мындай деп жазган: биздин балдарыбыз бул биздин карылыгыбыз. Туура тарбия биздин бактылуу карылык. Начар тарбия биздин келечектеги кайгыбыз, көз жашыбыз. Башка адамдардын жалпы өлкөнүн алдында биздин күнөөбүз. Карылык организмдин сырткы көрүнүштөн, эмгекке болгон жөндөмдүүлүктөн өзгөргөн жаш курагы болот. Тери ичкерип, бырыштар пайда болуп, чачтар агарып, көрүү курчтугу төмөндөйт. Тез чарчоо пайда болот. Эс тутум начарлайт. Уйку бузулат. Жашоонун дал ушул мезгилинде биздин ата-энелерибиз, чоң ата, чоң энелерибиз жана туугандарыбыз өзгөчө камкордукка муктаж. Бирок үй бүлөңөрдүн улуу муундары жөнүндө сөз кылаардан мурун силерден сурагым келет. Ар бир адамдын жашоосунда үй бүлөнүн ролу кандай? Анда балдар, төмөнкү макалдарга көңүл бургула. Агасы минген атты иниси минет. Атасы салган кушту баласы салат. Ата мекен, эне нур, бала бакыт.
Atan barda el tanı, atın barda jer tanı. Ejeni körüp, sen tösöt. Azamattarım, tura aytasıñar. Bu üy bülö jönündögü makaldar boldu. Baldarım. Üy bülö bul jaşoodo jakın adamdın koldoosu. Алар ар дайым бизге жардамга келет. Бул жылуулук жана мээримдүүлүк. Биз ар дайым шашпарчу жайбыз. Анткени бизди ушул жерде дайыма күтөрүн билебиз. Албетте, үй бүлөдө эң жакын адамың сенин атаң. Бирок, чындыгында, силер менен эң көп убакыт өткөргөн бул ким? Ооба. Тура айтасыңар, балдар. Бул силердин чоң ата, чоң энелериңер. Дегеле, чоң ата, чоң эне деген ким? Булар үй бүлөдө эң сыйлуу адамдар. Алар өз балдарын тарбиялашты. Эми болсо, неберелерин тарбиялоого жардам берип жатышат. Ошондуктан аларга үй бүлө мүчөлөрү кам көрөт. Аларды капа кылбоого аракет кылышат. Ар дайым түйшүктөрдөн сактоого аракеттенишет. Сүйүктүү достор, келгиле. Биз биргеликте чоң ата, чоң эне жөнүндө кластер түзүп көрөлү. Алар кандай адамдар? Чоң эне боорукер, мээримдүү, кунт кой бугат. Ал боорукердикти жана мээримдүүлүктү, эмгекчилдикти, акылмандыкты жана айкөлдүктү камтыйт. Чоң эне чарчабаган ары сыяктуу. Бүт үй бүлөгө тамак аш даярдайт. Сайма саят, байпак токуйт. Анын бардык иштерин санап берүү мүмкүнбү? Ал эми бардык жумуштун жооптуусу неберелерине кам көрүү. Чоң ата мээримдүү, боорукер, ак пейил, адилеттүү, асыл адам. Ал аксакал үй бүлөнүн башчысы. Күмүш жалатылган ак чач чоң аталар чексиз кадыр баркка ээ болушкан. Алар бардыгын билишет жана жакшы кеңештерин беришет. Ал эми балдар, сакалда акыл көп деген сөздү силер кандай түшүнөсүңөр? Оба. Көп жашап, көптү көргөн адам ар дайым керектүү жана туура кеңештерди берет. Көп жашаган адам тажрыйбалуу жана акылдуу болот. Демек, биздин чоң ата, чоң энелерибиз абдан акылдуу адамдар. Балдар, силер билесиңер, жыл сайын 1 октябрь күнү эл аралык карылар күнүн белгилейбиз. Мындай чечимди 1990 жылы Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясында кабыл алынган. Мына эми ар жылы алтын күз мезгилинде бардык күчүн жана билимин элин арнаган жаш муундарга ден соолук жана жаштык тартуулаган адамдарды сыйлайбыз. Анда балдар, силер азыр Бермет Аманбаевна жана небереси жөнүндөгү болгон окуяга көңүл бургула. Мен чоң энем Бермет Аманбаевна өз өмүрүн адамдарга арнаган. Ал врач. Жамгырда да, карда да оорулууларга жардам берүүгө шашчу. Жумшак үнү менен алгач оорулууну тынчтандырып, андан кийин биринчи медициналык жардамды көрсөтчү. Ал өзүнүн ооруган адамдары менен гана жашаган. Чоң эне элдердин ден соолугу үчүн күйүп бышып, өзүнүн ден соолугун кам көргөн эмес. Былтыр ал катуу ооруп, шал болуп калган. Мен аябай корктум. Тез жардам кызматын чакырышкан. Дээрлик бүт айыл 1 мүнөттө жыйналды. Бардыгы эмне болду? Бермет Аманбаевнанын ден соолугу кандай? Деп сарсана болушту.
Köpçülüktün gözlerinin jaş çıkkan gördüm. Oşondo menin süyüktü çöngenemdi baarı sıylaşarın alarga kımbat jana jakın ekenine gözüm jetti. Men ıylap jattım. Birok bu baktılılıktın kuanıştın köz jaşı bolçu. Antkeni alardın çöngeneme jardan bererin düşündüm. Çoğun annem menen simiktanam dep aytalam. Anın 2 yıldan beri oğan da kalgan atamdı çıdamdıoluk menen kütkönün körüp kelim. Bir jol almağa mına tilek bol senin atan dep süretin körsettü. Men daro atamdı tanıdım. Düzü oluttu, közleri kapalı. 2 yıldan beri oğlumdan çoğuçulap tınştıktı da uykunu da bilgin emesmin dep lantat al. Emi men ayabay kubanıp jatam. Antkeni al tirü aman esen kaytıp keldi. Al sen. Sen barsın. Sen menin nebiremsin. Al tohto süylöp jatkanday sezledi. Birok көп жылдар өтсө дагы тынсызданып жаткандыгы сезилди. Чоң энем жөнүндө айта берсем сөз түгөнбөйт. Мен бардык балдарга жана кыздарга кайрылам. Чоң энелериңди жакшы көргүлө жана баалай билгиле. Аларга боорукер, сезимтал болгула. Сөзүңөр жана иш аракетиңер менен тарынтпагыла. Алар сый урматка жана ыраазычылыкка татыктуу адамдар. Канча да булар ата-энелерибизге өмүр берген, согуштун, кыйроонун, ачарчылыктын оор сыноолорун өз башынан өткөргөн адамдар. Менин чоң энем мага мени унутпа деп көп айтат. Чоң эне, сүйүктүүм, Kabatır bol boğunuz. Men sizde hiç kaçan unutpayım. Hiç kaçan taştabayım. Men sizge söz berim. Kamkorduğunuz jana meriminiz üçün rahmat. Rahmat menin kımbattuğum. Dep köp aytat joğanım. Baldar, biz jaş küçtü bolsoq tağı alsız jana Алсыздарды жылуулук, камкордук менен курчайлы. Кантсе да булар биздин чоң эне жана чоң аталарыбыз. Карлар күнү бизге токтоп, айланабызды карап, ар бирибизди карлык күтүп турарын ойлоого мүмкүнчүлүк берет. Убакыт тез өтөт. Жакында сен дагы бойго жетип, күчтүү болосуң. Ал эми атенин картаят. Карлыкка кайрымдуу бололу балдарым. Анда келгиле достор. Чоң ата жана анын үй бүлөсү жөнүндөгү болгон окуяга көңүл бөлгүлө. Бактылуу турмушта бир чоң ата болгон экен. Ал күндөр өтүп картайыптыр. Картайгандан улам Буттары баспай, көздөрү көрбөй, кулактары укпай калды. Тиштери жок калды. Тамак жегенде оозунан шилекей агып, тамактары түшүп, уулу менен келинин аны дастарконго отургузбай, мештин артына тамагын бере башташты. Бир жолу ага Чынында тамак алып барышты. Чынын жылдырайын деп колунан түшүрүп сындырып алды. Келин абышканы чынынын сындырганы үчүн уруша баштады. Эми ага темир чөйчөккө тамак берерин эскетти. Карыя үшкүрүп эч нерсе айта алган жок. Айтууга чамасы да жетпейт деле.
Күндөрдүн биринде уулу жана келини небересинин жерде тактай менен алек болуп жатканын көрүштү. Атасы кичинекей баласынан "Эмне кылып жатасың?" деп сурады. Уулу аларга "Мен идиш жасап жатам. Апам экөөңө караганда ушул идишке тамак берем" dedi. Balanın atenesi birebirin karap ıylay baştaştı. Alar karyanın tarınkanından uyalıştı. Oşondon kiyin anı dastur konçetini özdörünün canına oturguza baştaştı. Kelgile. Andı emese, jogorudagı tekst içindegi sorolorgo kayrılabız. Karlık çoŋ atada kandayça baykalgan. Көздөрү көрбөй, кулактары укпай, тиштери жок, анан тамак жегенде оозунан агып кетти. Үй бүлөсүндө ага кандай мамиле кылышты? Аны дастарконго чогуу отургузбай калышты. Силердин оюңар боюнча тексттен эмнени үйрөнсө болот? Текстен биз улуу адамдарга аяр мамиле кылууну, атенеге күйүмдүү болууну үйрөнсөк болот. Силер кандай деп ойлойсуңар? Мындай окуя азыр болушу мүмкүнбү? Силердин үй бүлөдө кара адамдар барбы? Силер аларга кандай мамиле кыласыңар? Текстин кармандарын кайсыл тема бириктирет? Бул үй бүлөнү ынтымактуу деп айтса болобу? Кара адамдарга кандай мамиле кылуу керек? Кара адамдар эмнеге муктаж? Кара адамдар жалгызсырабаш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Атинесин сыйлаган кара адамдарга капа болбоңуздар. Атенеңерге сый көрсөсүңөр, өз балдарыңардан сый көрөсүңөр. Карылар өзүн үй бүлөгө керектигин сезиш керек. Жакындарын дайыма жакшы көргөнүңөрдү айтып туруңуз. Алардан кеп кеңеш сураңыз. Балдар, кандай кеп кеңеш сурасак болот? Тамак аштардын түрлөрүн кандай жасоо жөнүндө кеңеш сурагыла. Же болбосо кечки тамакты чогуу жасоону сунуштагыла. Кара адамды үй бүлө башчы катары үйүңөрдүн төрүнө отургузгула. Алардын башынан өткөн окуялар жөнүндө көп сурагыла. Себеби алар башынан өткөн окуялар жөнүндө эскергенде аябай жакшы көрүшөт. Аларга жакшылап көңүл бургула. Ар дайым сыйлагыла. Улууларды капа кылбаш үчүн эмне кылуу керек? Аларды урматтоо жана сыйлоо. Улгайган адамдар менен кантип саламдашуу керек деген ким билет? Токтоп туруп улгайган адамга биринчи салам берүү керек. Балдар, эгерде бөлмөгө улуу адам кирсе эмне кыласыңар? Сиз деп кайрылып, биринчи болуп сен салам берүүң керек. Сомлиски, улгайган адамдар акыл үйрөтүүгө укуктуу. Ушул укукту сыйлоону унутпагыла деп жазган. Ошондуктан биз карыларды сыйлашыбыз керек. Анда мээримдүүлүк, боорукер силер тараптан болот. Менин акылдууларым. Ошол себептен мындай мамилени карылар силерден күтөт. Силер азыр кичинекейсиңер. Бул куракта карылык жөнүндө ойлобойсуңар. Жаштык карылыктан коркпойт. Карлык азыр келбейт деп ойлойт. Бирок
Adamdın ömürü ötü tez ötüdü. Karlardın derlik bardığı, jıldar kançalık tez ötkündügün, jasalay elek işleri köp eken degen aytışat. Karlık bu, ubaktılığı mesele. Al, barına tiyeşelü, erte be keçbe, ağır bir öz, bugünkü karyaların ordun basağız. Karlığız tınç, baktılığı bolsun desek, anda azırkı uçurda, karlarga sıy mamile kılubuz zarıl. Olgayganda, baldarından sıy körüm desen, kar adamdı azırttan sıyla dep makal var. Bizdin elizde. Olgaygan adamdarga bolgu mamilene çağıldırgan bir ereçelerde iştep çığunu silerge men sunuştaymın. Çıdamdılık kesesini alıp, ağa jürek toltura süyü kuyğla. Ağa eki çay köldük koşup, bir çınay yomar kuyğla. Üstüne boru kerlikte sebelep, köbürök işenimde koşkla. Munun barın jakşılap aralaştırgla. Anan, sizge berilgen jaşo bölügünün üstüne sürttüngüz. Кийин жолуңузда жолуккандардын ар бирине сунуштаңыз. Биз күчтүүбүз. Андыктан карттайган карияларды, алсыздарды мээримдүүлүк менен жана камкордук менен курчашыбыз керек. Кантсе да булар биздин чоң аталарыбыз жана чоң энелерибиз. Карылар бизге токтоп Aylanabızdı karab, ar birimizde karlık kütüp turat dep oyluğu mümkünçülük beret. Ubaqıt tez etet. Jakında sen boyğa jetip, küçtüü bolasın. Al eme, ateneñ alsız bolot, jana kartayat. Ar bir mamlekette özgöçü köñül buruunu jana kam körüünü talap kılgan adamdardın kategoriyası bar. Bular ulgaygan adamdar. Karyalar tajribaluu, akılduu, borikerler. Bugün alar silerge jön gana çoŋ ata, çoŋ ene bolup sanalat. Бирок oturup alar menen сүйлөшкүлө. Алардын жашоосунун кызыктуу барактары силер үчүн ачылат. Бул ар бир үй-бүлөнүн Bizdin, eldin tarıhı bolıp sanalat. Anda baldar, karyalar üyüzündü aytıp köreyin. Kun koyup uqla. Bizim mamlekette karyalar üyü bar. Al jerde karoosuz karyalar jaşaydı. Boyğu jetken baldar karıp kalgan atenesin. Bul jerge alıp kelip taştaşat. Eğer de siz bu adamların gözünü karasanız, alardan kaygı kapanı, jardam surap kayrılığını köre alasız. Olgaygan adamların jakındarının, jana dostlarının ayrılıp, jalgız kalosuna jol berbeş kerek. Alardan tağdırı uşunday, alardan köygörlörü, Oğruları menen tört duvalının içinde kalışat. Alar, jakındarın gelişin çıdamsızlık menen kütüşöt. Oşonduktan, çoŋ ata, çoŋ enelerimizde eç kaçan karyalar üyüne alıp barıp, taşta başıbız kerek. Kımbattuu okuçum, çoŋ ata, çoŋ enelerde baalay bilgili. Alarga, Borker, jana merimdüü bolğa. Aylana çöyrönü, ateneñerde karagla. Balkim, ulgaygan adamdarga çoŋ ata, çoŋ enelerge jasagan mamileñer tuura emestir. Birok, anı kayradan karap çıgıuga ubakıt keldi. Merimdüülük, borkerdik, uşul sapattar
ар бир адамдын жашоосун коздоп турат. Дал ушул сапаттар силерди курчаган адамдарга аябай зарыл. Анда балдар, силерге бериле турган тапшырмага көңүл бургула. Чоң ата, чоң энелериңерге түстүү кагаздан гүл белек жасагыла. Өз үй бүлөңөрдүн сүрөттүн тарткыла. Балдар, бүгүнкү сабакта биз эмне жөнүндө маектештик? Ооба, туура айтасыңар. Биздин сабагыбыздын максаты карлык жана боорукерлик жөнүндө болду. Карларга карата чоңдордун аракетине баа бере алдыңар. Улгайган адамдарга күн сайын аң сезимдүү, ыктыярдуу түрдө жакшылык жана кайрымдуулук кылууну үйрөндүңөр. Менин кичинекей досторум, ар дайым жолуңар болсун. Силерге сүйүү жана күлкү, көп жылдарга ден соолук, силерге дайым ийгиликте болууну каалаймын. Силер менен жолукканыма кубанычтамын. Ушуну менен биздин сабак аягына чыгып жатат. Бул сабак силерге пайдалуу болушуна ишенгим келет. Бул сабактан алган билимди турмушта пайдалана аласыңар деген ойдомун.